укмк бишкектеги баткен комфорт курулуш материалдары базарында соода жүргіз үшін ыңгайлуу шарттарды түзбөстөн ижарачылардан мыйзамсыз акча чогулткан соода жайларын ижарага берүү баасын негизсиз жогорулатуу жана өзгөчө ири өлчөмдө салык төлөөдөн качуу фактылары аныкталгандыгын маалымдады ал фактылар негизинде кылмыш иши козголгон базарга ээлик кылган реконс жоопкерчилиги чектелген коомунун башкы директору анын орун басары жана кассир бухгалтери кармалды атайын кызмат аларга ар бир ижарачыдан күзөт кызматына деп алдап ай сайын беш жүз сомдон эки миң сомго чейин мыйзамсыз акча чогулткан деп айып тагууда чогулган каражат жылына үч миллион сомдон ашык каражатты түзүп келген ошол эле учурда ижара келишимдеринин шарттарына ылайык коопсуздук кызматтары ижара төлөмдөрүнүн наркына киргизилген буга кылмыш аракеттер менен бул кылмыштуу аракеттер менен базар жетекчилиги салыктарды төлөөдөн качкан ошондой эле ижарачылардан өндүрүлгөн каражаттарды мыйзамсыз өздөштүрүп соодагерлерге базардын кызматкерлерине тиешелүү ыңгайлуу шарттарды түзүп берген